сүйгөн мар жазыптыр. Азыр окуп берет мага. Сун боюн арганда жазырып кылсын. Махабатка жалындадык биз деген мамилебиз жалын болсун өчпөгөн. Жашообузду жаркылдата жашайлы кеп кылсын сынга толгон көз менен. Күкүмчө да кир түшпөсүн дүйнөбүзгө. Кул пурталы не бир түркүн түс менен. Башка өмүрдө биз чогу боло албайбыз. Бул жашоону барктай албай кош десең. Турмуштун берген суусун чогу ичели. Аралашкан шекер менен туз менен. Аз сүйүүбүздүн анча мынча бош жерин. Бекемдейм даң ачу муш менен. Ошол жер жаккан жок мага. Муш менен деген жер. Колдонгонго? Арбы? Мен келдим. Келерибиз менен бизге иш даярдап койуптур. Эчки туттап атабыз. Эми алдыда рекламаларды күткүлө.